Саламатсыздарбы. Эмесе Ошондо программасы. Бүгүн Бишкекте Тышкы иштер министрлигинин 75 жылдыгына арналган салтанаттуу жыйын болуп өттү. Ага президент Сооронбай Жээнбеков да катышып сөз сүйлөдү. Президенттин айтымында Бириккен Улуттар менен Кыргызстандын кызматташуусу өркүндөп жатат жана министрлик алдына азыр экологиялык дипломатияны алдыга жылдыруу маселеси коюлууда. Тышкы иштер комиссариаты Кыргызстанда 1944 жылдын 1 февралында пайда болгон. Анткени ал кезде жаңы түзүлүп жаткан Бириккен Улуттар уюмуна Сталин бардык 15 советтик жумуриятты мүчө кылып киргизүүгө аракеттенген. Натыйжада Украина менен Беларусь гана кире алган, бирок орто жолдон Кыргызстанда МИД пайда болгон. Дипломатиялык кызматкерлердин күнү деп болсо, бизде Бириккен Улуттар түзүлгөн 24 октябрь саналат. 75 жылдык тарыхында кыргыз дипломатиясынын жеңиштери же бир өзгөчө жетишкендиктери өзгөчө деле жок. Өтө деле жок. Советтик мезгилде кыргыз дипломатиясы Москванын айтканынан жарым караш четке жылалчу эмес. Эгемендик алгандан кийин деле дээрлик эмгиче ошондой. Бир гана кээ бир кыргыз салттары кошулуп кетти. Мисалга, дал бүгүн Кыргызстандын Стамбулдагы баш консулу кызматынан бошотулду. İstanbul'da жекшемби күнү өлтүрүлгөн ишкер Айыркин Саймаити консулдун машинесин минип жүргөн болуп чыкты. Саймаити ар башка адамдардын акчаларын чет мамлекеттерге жана кайра Кыргызстанга которуп бизнес кылчу. Ал ишинде шылуундук кылганы үчүн ага каршы кылмыш иши ачылган жана Интерпол аркылуу ал издөөгө салынган. Ага консул жардам берип жүргөнү кыргыз дипломатиясы үчүн шерменделик. Башка нерселер да эстесе болот. Президент болуп турганда Атамбаев 2015 жылы АКШ менен 93 жылы кол коюлган кызматташуу боюнча жалпы келишимди жокко чыгарган жана Тышкы иштер министрлиги ага каршы бир сөз айта алган эмес. Ал кездеги министр Эрлан Абдылдаев болсо, Бишкек жылуулук борборун 386 миллион долларга оңдоо келишимин колдоп, ал ишти башкарган Сапар Исаковду да ачык коргогон. Нарын дарыясынын башына 4 ГЭС куруу боюнча Орусиялык Росгидро компаниясы менен болгон келишимди Атамбаевдин көрсөтмөсү менен өкмөт жана жогорку кеңеш жокко чыгарганда дагы Тышкы иштер министрлиги ага каршы үн каткан эмес. Эгер Кыргызстан ошондо жөн эле эч нерсе кылбаса, ал азыр Росгидрого 37 миллион доллар карыз болбой, кайра ошол Росгидрону күнөөлөй алмак. Кийин ошол эле 4 ГЭСти куруу боюнча Лиглас деген чех компаниясы менен келишим түзүлгөндө дагы Тышкы иштер министрлиги эч нерсе дей алган эмес. Венадагы кыргыз элчиси Эрмек Ибраимов Бишкекке 2 кат жиберип, бул компанияга ишенүү болбойт дегенин дагы министрлик көңүлгө алып койгон эмес. Анткени алар үчүн Кыргызстандын улуттук кызыкчылыгынан Ак үйдүн айтканы жогору болгон. Башка да мисалдарды келтире берсе болот, бирок мисалга кайсы бир татаал маселелер боюнча Бириккен Улуттар уюмунда талкуу болуп, ал колго салынганда көпчүлүк учурда Кыргызстан Москва кандай ойлосо ошого түзүлүп жогуш берет. Эгемендүү туруму жок. Кошуна мамлекеттер менен маселе чыкканда дагы кылдат бир дипломатия өтө деле байкалбайт. Болгон чеберчилик жогорку бийликке жагынуу. Ошондуктан жалпысынан алганда Кыргызстандын өз алдынча дипломатиясы же дипломаттык салттары жок десе болот. Бир гана 94 жылдын май айында Бишкекте Тоолук Карабактагы ок атышууну токтотуу боюнча келишимди гана атаса болот. Бирок аны деле көп эстебейбиз. Өз тарыхыбыз менен байыркы тажрыйбабызды канча мактасак дагы башка ошол сыяктуу мисалдар жокко эсе. Бирок кадырлуу аракеттерди биз жетишкендик дейбиз. Көп жетишкенибиз бар. Биринчиден Бириккен Улуттарга кирдикпи 92 жылы. Бул эң биринчи жетиштик. Экинчи ошол жакта жүрүп Манастын реликтин сандыкпы? Экинчи жетиштик. Кийин бизден бияктын адистер, дипломаттардын саны көбөйдү. Тажрыйбасы кеңирди. Дегенде чет жакка барган элчилерди көбөйттүк. Элчилерде балдар барып тажрыйба алат, тил үйрөнөт. Тил үйрөнүүнү дагы биз жетишкендик деп эсептейбиз. Ошондо саламат калыңыздар.